Султанбай Абдрашитовичте. Мен жетишпей калсам, кичине процедураны кошуп берсеңиздер. Рустам Алайбекович, мына сиздердин могу эмеде коррупцияга каршы күрөшүүдөн сиздер өзүңүздөрдүн милдетиңиздерге алыпсыздар да. Но бирок вам хорошо известно, Рустам Алайбекович, что коррупция, борьба ведется на 3 уровнях: на бытовом, административном и политическом уровне. Да? Сиздер азыр тилекке каршы, к сожалению, вы ведете борьбу, вот жанагы эмелер дублировать эту атастар, да, МВД, прокуратураны дублировать эту, в основном на бытовой уровень, да, на кейін өтіп кетсе административный, да. А сіздердің деңгейіңіздер, мен ойлаймын, саяси уровеньде, потому что мен МВД мен прокуратураның мындай саяси уровеньге шықпайды да. Ошондуктан саяси негизинен мисалы мен бир суроом бар да мындай. Закондорду алып атканда, к сожалению, в законах присутствует очень большое содержание составляющей бар да, коррупционной составляющей. Ушуну сиздер анализ кыласыздарбы вообще коррупционной составляющей анализ закондорду? Рахмат, Султан Абдрашитович, тийиштүү экспертизаны Адилет министрлиги өткөрөт. Анан могу эки коррупция боюнча айтып кетпеңиз, эми биз бул альтернативдүү биздин беренелер прокуратура органдары менен бирге эми кээ бирөөнө башталышы коррупция болушу мүмкүн. Бирок анын арты чыккынчылык алып келиши мүмкүн да. Ошон үчүн биз жанагы бир кээ бир долбоорлор болуп калат, кээ бир жанагы сиз айтып атасыз саясий депчи, бүгүнкү мисалы паракорчулук эртең мамлекетти саткан бир чоң эмеге айланышы мүмкүн да. Ошонун ишке алкагында жүрөт. Экономикалык коопсуздукту камсыздоо жаатында жүрүп жаткан иш алкагында. Азыр мына закондордо, мына өзүңөрдүн эле законуңарда могу жерде азыр. Карабайсыңарбы? 3 жыл эмени өткөндөн кийин реабилитация кылып туруп жумушка ала бериш керек деп, даже коррупционный составляющий силердин законуңарда да кирип атат. Пытается его протащить. Видите, вот Султанбекова правильно заметила. Анан дагы эмелерди көп коррупционный схемалар биздин закондорду узаконить этип койгон да. Мисалы, ошол эле освобождение Батукаева, оно было сделано освобождено по закону, потому что закон позволяет освобождать его. Ошондуктан азыр ушундай эмелерди жүргүзүш керек да. Мен мисалы бүгүнкү күндө, сейчас мне не хватает, кичине кошуп бересиңер. Например, в глобальном финансовом рынке сейчас происходят такие очень процессы, которые угрожают национальной безопасности и национальным интересам таких стран, как Кыргызстан, да. Ошого азыр көп изменений киргизип ататтар аракет кылып биздин закондорго, в частности, там о землях и все прочее остальное. Это 10 секунд кошуп бериңиздер. Угрожает нашей безопасности, да. Ошого жанагындай эмелерди алдын алып берге келип баарды жүгүрүп жүрүп депутаттарды уговаривать этип андай деп киргизип ошондой кылып атат. Мондай Шерипов деген замминистр бар, бир Эргул бар. Ошонун действиялары бардык ошого. Оюн бүтүрүп алсын. Бүтүрүп алайынчы. Ушул кишиге көңүл буруп койсоң, ушул все его деятельность немеде жанагы политический, жанагы коррупционный движенияларга окшошуп кетет. Анан президенттин өкүлчүлүгүгө да неме кылгым келет. Ушул Шериповдун соответственно занимаемой должности карап коюңуздарчы. Бул парламенттин эрке баласы болуп алды. Понимаете? Ушуну көңүл буруп койсоңуздар. Чоң рахмат. Султан Абдрашитович, эске алдык. Рахмат.